Президент Садыр Жапаров бүгүн Монголияга болгон мамлекеттик сапарын алкагында Эрденет шаарындагы Эрденет заводу мамлекеттик ишканасына барды. Мамлекет башчысына Эрденет заводу Азиядагы жез молибден рудасын казып алуу жана байытуу боюнча эң ири ишкана деп эсептелери, жылына 40 миллион тоннага жакын руданы кайра иштетип, 580 миң тоннанын тегерегинде жез концентратын жана 6 миң тонна молибден концентратын өндүрүп жаткандыгы жөнүндө маалымат берилди. Ишкана 1973 жылдан бери иштеп келет. Совет жана Монгол өкмөттөрү Эрденет жез молибден жерин иштетүү боюнча биргелешкен ишкана түзүп, ал бүгүнкү күнгө чейин дүйнөдөгү эң ири жез кендеринин бири болуп калууда. Кийин 2019 жылы Монголия өкмөтү чыгарган токтомго ылайык Эрденет Индастрия толугу менен мамлекеттик менчикке өткөн. Бүгүнкү күндө ишкана эл аралык жез рыногунда маанилүү позицияны ээлейт. Өлкөнүн мамлекеттик бюджетин түзүү менен Монголиянын экономикасын өндүрүүдө маанилүү роль ойнойт. Президент Садыр Жапаров Кореяда жана дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүнө экспортолуп жаткан жез молибден концентратын чыгарган ишкананын фабрикасын көрүп чыкты. Заводко барган кыргыз делегациясы заводдун техникалык технологиялык кайра өзгөрүүлөрүн тактап айтканда Монголиянын Эрденет кенинин рудасынан жезди алып чыгаруу боюнча алдыңкы технологияларды колдонуудагы тажрыйбасы менен таанышты. Кыргызстанда алтын жез концентраттарынан жезди алып чыгаруу боюнча фабрикалар жана технологиялар жок экендигин эске алуу менен кыргыз тарапка бул тажрыйба кызыктуу. Бүгүнкү күндө кыргыз тарап бул рудаларды чет өлкөлөрдөн кайра иштетүүгө аргасыз болууда. Алтын жез рудаларын кайра иштетүү боюнча заманбап фабрика курулса, Кыргызстандын аймагында жезди жана башка пайдалуу компоненттерди кайра иштетүү жана алып чыгаруу мүмкүнчүлүгү пайда болот. Бул болсо бюджеттин киреше бөлүгүнө олуттуу таасирин тийгизет. Садыр Жапаров Кыргызстандын экономикасында Монголиянын экономикасында эле тоокен тармагында өзгөчө орунду ээлей турганын белгиледи. Кыргызстан бул тармакта чоң потенциалга ээ. Буга байланыштуу Монголиянын бул жөнүндөгү бай тажрыйбасын изилдөөгө кызыктар. Мамлекет башчысы тоокен жана геологиялык багыттар боюнча адистерди даярдоо жана квалификациясын жогорулатуу, геология жана тоокен тармагынын ар кылуу актуалдуу жана келечектүү багыттар боюнча биргелешкен илимий изилдөөлөр жана алмашуу жаатында кызматташууга кызыктар экендигин билдирди. Президент Садыр Жапаров Эрденет заводунун жетекчилигине Кыргызстандын компоненттүү түзүмдөрү менен биргеликте тараптар үчүн өз ара кызыксылык жараткан багыттар боюнча өз ара аракеттенүү чөйрөлөрүн жакшылап ойлоноштурууну сунуштады. Кыргызстанда 12-14 июль күндөрү абанын температурасы кескин түрдө жогорулап, ысык аба ырайы күтүлөт. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги Кыргыз гидромет кызматынын билдирүүсүнө таянып маалымдайт. Синоптиктердин маалыматына караганда абанын күндүзгү температурасы Чүй, Ош, Чалбат, Баткен облустарынын өрөөндөрүндө 36-41 градуска чейин, Талас облусунун өрөөндө 34-39 чейин жогорулашы күтүлөт. Мындай кургак ысык аба ырайынын учурунда организмди чаңкоодон жана ысык өткөрүп алуудан сактануу үчүн күндүз күн ачык жерлерде көпкө жүрбөгө, ошондой эле айыл чарба өсүмдүктөрүн кеңири сугаруу сунуш кылынат. Кыргызстандын жана Тажикстандын өкмөттүк делегациялардын топографиялык жумушчу топторунун 2023 жылдагы жолугушууларынын план графигине ылайык 2023 жылдын 3-чү июлунан 9-чу июлуна чейинки Кыргыз-Тажик мамлекеттик чекарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча кезектеги жолугушуусу Баткен шаарында болуп өттү. Министрлер кабинетинин басма сөз кызматынан билдиришкендей, жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду. Жолугушуу достук жана өз ара түшүнүшүүнүн кырдаалында өттү. Жумушчу топтордун кийинки жолугушуусу Тажикстандын аймагында болоору пландалууда. Чолпон Ата шаарында Ысык Көл 2023 эл аралык экономикалык форум өтөт. Бул тууралуу инвестициялар боюнча улуттук агенттиктен билдиришти. Форум 2023 жылдын 27 июлунда Рухордо этномаданий борборунда өтөт. Иш чара Кыргызстандын, Кытайдын, Россиянын, Өзбекстандын жана башка бир катар өлкөлөрдүн бизнес коомчулуктарынын өкүлдөрүнүн ортосунда конструктивдүү диалогду түзүү үчүн аянтча катары кызмат кылат. Бул келечекте кызыктуу жана маанилүү долбоорлорду ишке ашырууга жол ачат. Иштин багыттары энергетика, айыл чарба, өнөр жай, саламаттык сактоо, билим берүү, мейманкана жана ресторан бизнеси, архитектура жана курулуш, маалыматтык технологиялар, логистика жана эл аралык таашуу сыяктуу кызматташтык чөйрөлөрүнө тиешелүү болот. Делегациялардын кеңири курамын эске алуу менен ата мекендик ишкерлер үчүн өнөктөштүк мамилелерди орнотуу жана бизнес секторунун өкүлдөрүнүн арасында ишенимдүү өнөктөштүк төрдүн чөйрөсүн кеңейтүү үчүн өзгөчө мүмкүнчүлүк берилет. Буга байланыштуу улуттук агенттик кызыктар ишкерлерди бул иш-чарага катышууга чакырат. Тамчылатып сугаруу бул айыл чарба өсүмдүктөрүн сугаруунун алдыңкы ыкмаларынын бири. Суга суу полиэтилен түтүктөрдүн жардамы менен жоготуусуз өсүмдүктүн тамырына түз берилет. Тамыры нымдалып, суунун бууланууга, жерге сиңип жана майнапка кеткен көлөмү кыскартат. 20 гектардан ашуун жерди иштеткен дыйкан Мундус Примов тамчылатып сугарууну өздөштүрүү менен бир жылда 2 ирет түшүм алууну көздөп турат. Ыңгайлыктары ошол суунун тартыштыгынан бунун ыңгайлыктары жакшы болуп атат буда. Биз мисалы үчүн 22 гектар жерди 2 суткада сугарып бүтүп атабыз да общий.
Misal men özüzdün diykandar misal üçün özüzüm men özüm ülüş жерлеримди 1 гектар жерди 3 күндө суарам да. А булардыкы капельный вырашиванияда 2 суткада суарып бүтөт атат мына 22 гектарды толук. Рабочий сил азыраак болот экен. Дары дармектери дагы чем биз өзүбүз методтон караганда азыраак кетет экен капельный вырашиванияга. Карасу районунун Жоош айыл өкмөтүнүн Кыргызстан пахтачылык тажрыйба станциясынын 20 гектарга суулуу жер аянтында жаңыдан тамчылатып суугаруу ыкмасы менен өстүрүп жаткан пахтанын абалы менен таанышуу үчүн айыл чарба министри Аскарбек Жаныбеков, Жогорку Кеңештин депутаты Алишер Козуев келип жеринде таанышышты. Район боюнча, облас боюнча башка дагы үйрөнчүлүк чарбаларды чакырып, ушуларды көргөзүп, атайшмака, бирле сиз өзүңүз эмес, ошо коллегаларыңызды жыйнап алып туруп, көргөзүп, аларга дагы үйрөттүрүп, Buyur bir sizde 20 hektar olotkan bolsa, keyinki jılı şu 5-6 çarpa, misalı 30 hektar, 50 hektardan köbөйтө турган болсок, чындыгында азыркы урматтуу министр мырза айткандай, жакшы дыйкандар алдыга жетет. Жер иштетип дыйканчылык менен өзү да алек болгон Ушул айыл өкмөттүн тургуну Жогорку Кеңештин депутаты Алишер Козуев тамчылатып суугаруу системасы өлкөгө бир нече жыл мурун келген деген айтып, ошондон баштап тездик менен бул ыкма жайылууда дейт. Депутаттын айтымында аталган система дыйкандар үчүн пайда гана алып келет. Биринчиден суу үнөмдөлөт, экинчиден түшүмдүүлүк жогорулайт, үчүнчүдөн болсо жер кыртышын эрозия сыяктуу түрдүү ооруларга кабылуудан сактайт. Өзгөчө суу жетпеген кайрак жерлерге, кумдуу топурактарга дыйканчылык кылуу да чоң жемишин берет. Мурда мисалы биздин өзүбүздүн жөнөкөй жарандар азыркы күндө жөнөкөй дыйкандар 30-40 центнерге чейин алып аткан болсо, булар 100 центнерге чейин алабыз деп жакшы божомолдорду берип атышат чындыгында. А эгерде эми ушул толук кандуу ишке ашып кала турган болсо, биздин дыйкандарга мындай алдыга жылуу жакшы шарт түзүлөт да. Бул эми азыр бир нерсе деп айтыш кыйын, бирок эртең күздө буйруса көрөбүз. Күзүндө дагы тыгыз көзөмөлдөп, аягында бир жакшы бир жыйынтык чыга турган болсо, жалпы район боюнча, керек болсо республика боюнча дагы ушул пахтаны өстүрүүнү ушул ыкмага өтө турган болсок, чындыгында биздин дыйкандарга жалпы мамлекетибиздин экономикасына дагы чоң салым болот. Бул ыкма менен өстүрүлүп жаткан пахта Кытай Эл Республикасынын жана Кыргыз Республикасынын ортосундагы келишимдин негизинде Жоош айыл өкмөтүнүн аймагындагы Кыргызстан пахтачылык тажрыйба станциясынын жеринде сыналып жатат. Былтыр Кыргызстанга 14 000 тоннадан ашуун үрөн алынып келинген. Айыл чарба министри дыйкандарды сапаттуу үрөн жана техника менен камсыз кылуу маселелери чечилген деген белгиледи. Ал эми ошол каналдардын чабылбай аткан өзүңүздөр уктуңуздар мына быйылкы суудагы каатчылык болуп аткан жылы дагы биз ошо былтыркы жасаган 951 миллион сомдук жумуш быйылкы былтыркы 1 миллиард да мындай тактап айтканда быйыл ошо 1 миллиарддык жасап аткан жумуштун жыйынтыгы менен да бир топ жерлерге суулар тез жетип мындай жоготуулар аз болуп атат да. Тилекке каршы көп жылдарда мындай каражат каралбай биздин суугат системабыздын баарлыгы баягы толуп калган, өсүмдө өсүп, камыш өсүп, суунун өткөрүмдүүлүгү төмөндөп кеткен да. Азыр ошол көйгөйлөрдүн баарын чечип атабыз. Жоголгандар тамчылатып суугаруу биринчи кезекте түшүмдүүлүктү жогорулатат жана бул ыкма аркылуу берилген дарылардын 90% өсүмдүктүн тамырына жетет. Мындан улам түшүмдүүлүк мол болот дешүүдө. Ушул жылдын сентябрь айында пахтаны жыйнап алуучу техника алынып келинет жана бул ыкма менен эгилген пахта сортунан жакшы натыйжа алынуусу күтүлүүдө. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу. Канча сотрудник бар жалпы? 18-19 адам иштейбиз. 19 адам двойной кылып көтөрүп бериңиз айлыктарын. Быйыл 30 000 кылың, кийинки жылы 45 000 кылың. А ошондо иштешет бардыгы. Акча бар экен да бардыгы. Жаштар келет. Жаштар келет.